Ушул жерде эже малинабыз дагы бар. Эже малина өтө укмуш түйдү, мына. Мына. Гүлү дагы, мөмө дагы укмуш болду. Көрөлүчү деп мына крокусту бердик эле быйыл. Бул эже малина укамыке. Мынау быйылкы мынау. Былтыр, ана былтыркы. Мына быйылкы көчөт мына. Ошо өзүнөн алынган. А аналар былтыркы көчөттөр. Укмуш болгон. Бунун мөмөсүн жеп бүтүш кыйын. Крокусту колдонгула. Крокусту мындай стабильно мындай чыгынып эрте жаздан баштап колдонсо өтө эме болот экен да. Крокусту ошо жаздан баштап аянбастан колдонсоңор, результатын мына түшүмгө келгенде көрөт экенсиңер. Бизге уже көрүнүп атат. Биз көп жылдан бери иштетебиз. Но дагы алиги жаңы иштетип баштагандарга кичине совет берип кетейин дедим.